Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 7 ноябрь болду, достор, 2025 жыл. Эртең менен саат 9:30га карата сиздерге курс валюттарды көргөзүп беребиз. Бишкек шаары, шлагбаум, Фучик жактан обменкаларды көргөзөбүз, кандай болуп жатат. Каналга катталып, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, видеого тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кеттик анда эмесе, достор. Ушул жерде катар турган обменкаларды көргөзүп берели. Мынакей, Рахат Плюстан баштасак, доллар 87 сом 45 тыйын. Өзүңүздөр билгендей, доллар өсүп калды. Евро 100 сом, рубль 107,5 тыйын, тенге 0,166. Мына, туугандар, Салман, доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100, рубль 107,5 тыйын, тенге 0,167, тенге өсүптүр, лира 2 сом. Достор, мына бул жакта Улан Береке деген акча алмаштыруу жайын эң өйдө болуп турат рубль боюнча. Көрүңүздөр, доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100.5, рубль 1,077, тенге 0,166. Башат KGде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100.4, рубль 107,5 тыйын, тенге 0,167, лира 1,90, сум жок, дирхам 23 сом, фунт жок. Үйдө карап турган бармакчаны басып койсоңуздар, башка бир туугандар дагы көрүп, кабардар болуп турат. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100.5, рубль 107,5 тыйын, тенге 0,167, фунт 113 сом, юань 12 сом 30 тыйын. Эң ылдый мына Асемико деген акча алмаштыруу жайында болуп атат. Доллар 87 сом 50 тыйын, бирок долларды өйдө алат экен ушул жерде. Байкадыңыздар да. Евро 100, рубль 1,073, тенге 0,167, юань 11 сом, лира 1,80, фунт 111 сом. Мына ушундай, достор. Бизге катталып көрүңүздөр, өз убагында киргизген видеолорду көрүп турасыздар. Айбике Плюс менен жыйынтыктап коебуз. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100, рубль 1,077, тенге 0,166, лира 2 сом, юань 12 сом 40 тыйын. Мына, достор, тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, сиздер менен Дон Кабар болду. Ар дайым өзгөрүүлөр болсо, сиздерге көргөзүп берип турабыз. Буюрса, Бишкекте карандай суук, бирок мына люксту көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100.5, рубль 1,077, эң жогору 1,077 экен да. Мына шлагбаум, Фучик жакта, достор.